Salamatsızlarbı, urmattuu online universitet platformasının katışuuçuları, kezektegi вебинарыбызга кош келиңиздер. Бүгүнкү вебинар балдар жана ата-энелер лабораториясы тарабынан уюштурулуп жатат. Бүгүнкү вебинарда санариптик доордо санариптик тарбия кандай болуш керек темада болмокчу. 2030 же 2040-жылды элестетиңиздер. Келечекте балдарыбыз кайсы жумушта иштешет? Роботтор бардык жумуштарды адамдардан тартып алышабы? Деген ойлор ар бир ата-энени түшөлтпөй койбойт. Биз келечекте кандай эмгектин ээси болорун, кандай кесиптин ээси болорун, келечекте эмнелер болорун алдын ала айта албайбыз. Биздин акылыбыз илимий фантастикалык имидждер менен толгон жана келечек дистопия сыяктуу көрүнөт. Анда биз балдарыбызды ошол келечекке кантип даярдайбыз? Ошол келечек кесип ээси болуш үчүн кантип даярдайбыз? Көптөгөн ата-энелер мага дайыма кайрылышат. Санариптик технологиялардын балдарга тийгизген таасири кандай? Оңбу же терспи? Деп көптөгөн суроолорду беришет. Аябай каттуу темп менен өнүгүп жаткан жаңы санариптик технологиялар жакшыбы же жаманбы деп суроо беришет. Жакшы ата-эне болуу үчүн, үлгүлүү ата-эне болуу үчүн эмне кылышым керек? Технологияны колдонуусун чектешим керекпи, тыюу салышым керекпи же уруксат беришим керекпи деп көптөгөн суроолор менен көптөгөн ата-энелер кайрылышат. Экран убактысы, балаңыздардын экран менен өткөргөн убактысы тууралуу бүгүнкү өлчөмдөр туура эмес. Жана ата-энелерге мамлекет, доктурлар, психологтор тарабынан берилген кеңештер таптакыр туура эмес. Себеби алардын баары эскирген коомдук илимдер илимий изилдөөлөрүнө негизделген. Алар ата-энелерге балдарынын экран убактысын чектөөгө чакырат жана балдардын баардык көйгөйлөрүн экран убактысына байланыштырат. Балдардын көңүл буруусун жоготуусунан баштап, тынчсыздануусу, өзүнө болгон ишениминин төмөндөөсү, орой мамиле кылуусу жана башка баардык проблемаларын балдардын көйгөйлөрүн технологияга байланыштырышат. Санариптик технологияны колдонгонуна байланыштырышат. Ошондуктан бул кеңештер туура эмес. Эң маанилүүсү ата-энелер балдарынын технологияны кандайча колдонуп жаткандыгына байкоо жүргүзүүсү керек. Ошондой эле өздөрүнүн, ата-энелердин өздөрүнүн технологияларды кантип колдонуп жаткандыгына байкоо жүргүзүүсү керек. Бирок алар экран убактысы бизде көптөгөн социалдык илимдердеги медиа тармагындагы изилдөөчүлөр, илим адамдары баары бир толугу менен окшош көз карашта эмес. Аларда ар түрдүү көз карашта, бирок алардын баардыгы экран убактысынын көйгөй экенине, проблема экенине жана балдар экранда канчалык көп убакыт өткөрсө, ошончолук көп көйгөйгө дуушар болот же келечектеги жашоосунда ал балдарга терс таасирин тийгизет деген көз карашка караманча каршы. Бардык ата-энелер балдарынын баарлашуусун, уктоосун, эс алуусун, достору менен ойноосун, чуркап секирип ойноосун, сабагын жакшы окуусун каалайт. Албетте. Бирок бардык ушул иш-чаралар азыркы күндө экран менен коштолууда. Жана бул көрүнүш ата-энелерди тынчсыздандырууда. Ата-энелерге балдарынын технологияларды колдонуусуна полициялык кылуусу, керек болсо шпиондук кылуусу, уруксат бербөөсү, тыюу салуусу кеңеш берилип келет. Бирок булардын баары туура эмес кеңештер. Эгер укпай койсо, балаңыздан колунан тартып алыңыз. Экран менен өткөргөн убактысын чектеңиз, мониторинг жүргүзүңүз, көзөмөлдөңүз. Муну экранды карабасаң, мен сага муну алып берем, же мынтем деп сөз бериңиз деп ушундай кеңештер айтылууда. Же укпаса такыр эле жазалаңыз, жаза бериңиз деп айтылат.
Бул таптакыр туура эмес. Бул кеңеш эмнеге туура эмес? Себеби бул кеңеш чыр чатакка алып келет. Үй бүлөдө ата-эне менен балдар арасында чыр чатак конфликтке себеп болот мындай кеңештер. Бул сиз өз бала чагыңызды элестетип көрүңүз. 80-чи жылдар, 70-чи, 60-чи, 50-чи жылдары бала чагыңыз. Сиздин бала чагыңызды элестетип, азыркы балдарыңыздын же неберелериңиздин бала чагы менен салыштырып көрүңүз. Эмнелер өзгөрдү? Бардык нерсе өзгөрдү. Коомдун социалдык түзүмү өзгөрдү. Үй бүлөнүн түзүмү өзгөрдү, структурасы. Азыр биз жашап жаткан коом, сиз жашаган коомдон таптакыр башкача. Социалдык өзгөрүү болду. Эмгек базары өзгөрдү. Социалдык өзгөрүү ошондой эле коомдун демографиялык түзүмү өзгөрдү. Ааламдашуу башталды. Жаңы технологиялар чыкты. Билим алуунун жогорку талаптары чыкты. Миграция күч алды. Аябай көбөйдү миграция. Үй бүлө түзүмү өзгөрдү. Мурунку үй бүлө азыркы үй бүлөдөн таптакыр башкача. Теңсиздик күч алууда, бай менен кедей арасында, технологияга мүмкүнчүлүгү бар менен технологиясы жок арасында, интернети бар менен интернети жок арасында, билимдүү менен билимсиз, экономикалык жактан жогору турган менен төмөн турган ар түрдүү теңсиздиктер күч алды коомдо. Ошондой эле керектөөчү коом пайда болду. Керектөөчү коом деген бул биздин базар экономикасынан улам келип чыккан капиталисттик система. Ошондуктан бардык ата-энелерди түшөлткөн суроо бул технологияны канча саат күнүнө берсем, канча саат уруксат бербесем деген суроолор бул бир гана көйгөйдү чечүүнүн биринчи гана этабы. Анда эмесе мен азыр демонстрация экрана кылып, мен өзүмдүн презентациям бар, ошол презентациямды көрсөтсөм. Көрүнүп атат же көрүнбөй жатат деп айтып коесуздарбы? Мен презентациям көрүнүп атабы? Дидегүл? Көрүнүп баштады эле эже. Көрүнүп атабы? Мен презентациям балдарды санариптик келечек үчүн тарбиялоо, технологиялар тууралуу, үмүттөр жана коркунучтар биздин балдардын жашоосун кантип калыптандырат деген темада. Анда эмесе презентациямды баштасам. Деги эле бул санариптик доордо азыр Кыргызстанда дагы мамлекетибиз, өкмөтүбүз тарабынан санариптешүү деп акылдуу мектеп, акылдуу коом, коопсуз шаар деген, акылдуу шаар деген, интернет буюмда интернет нерселери деген аябай көп ар түрдүү жаңы концепциялар чыгууда. Ошол коомдун өзгөрүүсүндө ата-эненин ролу дагы өзгөрүүдө. Бул ата-энелер санариптик медианын жаратып жаткан көйгөйлөрүн кантип чечип жатышат? Кечиресиздер, микрофондоруңуздарды өчүрүп аласыздарбы? Жидегүл, өчүрүп коесуңбу? Бул биринчи суроо: ата-энелер санариптик медианын жаратып жаткан көйгөйлөрүн кантип чечип жатышат? Санариптик доордо ата-энелер жашоого кескин айырмаланган көз караштарды карап чыгууга муктаж. Себеби дегенде санариптик тарбиялоо англисчеси digital parenting деп коет. Санариптик ата-энелик деп да которсок болот. Бул санариптик ата-энелик санариптик ата-энелик бир жагынан алганда окутуу үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөр, чыгармачылык жана өзүн өзү көрсөтүү сыяктуу 21-чи кылымдын жөндөмдүүлүктөрүн талап кылган санариптик жумуш. Себеби бул жөндөмдөрдү санариптик көндүмдөрдү үйрөтпөсөк балдарыбыз жумушсуз калат эртеңки күндө. Башка жагынан алып караганда санариптик технологиялар социалдык мамилелерден узактоого, көз карандылыкка жана убакытты текке кетирүүгө себеп болот деген пикирлер да бар. Бала менен ата сүйлөшпөй калды,
Üybülö müçölörü sülöşpöy kaldı. Atene menen baldar sülöşpöy kaldı. Bir komnat, bir bölmede oturup bir bölmögö tamak dayar, geçki tamak dayar, gelgile dep WhatsApp'tan çakırat degen ar türdü anekdottor da çıkıp ketti. Je kafege, restoranga barsaŋar, eki jaş oturat, bir-bir menen sülöşpöy, ekö teŋ ekranga üŋülüp oturat. Tamagı da muzdap kalat. Je birinchi tamagın tartat, аны Instagram'ga koyot, andan кийин жеп баштайт, э? Ушундай ар түрдүү баарлашууларды чектөөдө деген пикир дагы бар. Санариптик тарбиялоодо 3 негизги мамиле бар. Бул биринчиси ата-энелердин кабыл алуусу, экинчиси тең салмактуулукту сактоосу, балансты сактоосу, а үчүнчүсү каршылык көрсөтүүсү. Ага таптакыр каршы болуп, балдарына телефон да сатып бербейт, компьютер да сатып бербейт, үйүнө да Wi-Fi интернет койдурбайт, жок мен балдарым таптакыр колдонбойт деген. Ушундай 3 мамиле бар экен ата-энелер арасында. Суроолорго келсек, бардык нерсе бачым өзгөрүп жаткан санариптик доордо жаңы технологиялардын жана массалык маалымат каражаттарынын тобокелчиликтерине жана мүмкүнчүлүктөрүнө кандай мамиле жасоо стратегиялары иштелип чыга элек. Bilim adamları, psikologlar, medyanı izildiğin ekspertler dağı bu soruğu belgülü bir cevap tava elek. Geçeyle bizden Minecraft, Pokemon, Pokemon Go turalı surap çatışkan bolso, bugün bolso Fortnite turalı surap çatışat ateneler. Balam Fortnite oynay versin bi dep. Эми Pokemon, Minecraft дагы андан да жаңы оюндар чыгып кетти. Ошондой эле келечекте дагы кандай жаңы технологиялар чыгарын эч ким алдын ала айта албайт. Бул бачым өзгөрүп жаткан маалыматтык ландшафтта ата-энелер өздөрүн кандай сезүүдө? Ата-энелер санариптик келечекке даярданууда өздөрү үчүн жана балдары үчүн үмүттөрүн жана коркунучтарын кантип тең салмактоодо, кантип баланс жаратууда. Ошондой эле аларга ким жана эмне жардам берүүдө ата-энелерге? Ким кеңеш айтууда, ким акыл үйрөтүүдө? Санариптик технологиялар жана алардын таасирлери тууралуу дебаттар, талкуулар, коомдук ачык талкуулар ата-энелердин коркунучтарын кантип кристаллизациялоодо, кантип алардын коркунучтарын андай ачыкка чыгаруусуна жардам берүүдө. Ушул суроолорго жооп берүүгө аракет кылмакчымын мен презентациямда. Ата-энелер санариптик тарбиялоо чечимдерин кантип кабыл алышууда жана мен айткан 3 мамиленин кайсынысын тандап алууда, кабыл алуудабы, тең салмактоодобу же каршылык көрсөтүүдөбү? Ата-энелер өздөрүнүн санариптик доорго чейинки балалык чагын эске алып, белгисиз келечекке жол алышууда. Ошол менен токтолуп калууда. Булар: балама качан телефон алып берсем болот, канча жашында алып берсем болот, 5 жашынанбы, 3 жашынанбы же 10 жашынанбы? Ушул суроого гана жооп издеп атышат. Экинчиден, балама экранга канча убакыт берсем болот? 1 саатпы, 2 саатпы, 5 саатпы, 10 саатпы? Ушул суроого гана жооп издешүүдө да. Ошондой эле социалдык тармактарда Instagram, Facebook, Twitter сыяктуу TikTok деген чыкты. TikTok аябай популярный болуп атат. Ушул социалдык тармактарда балам канча жашынан баштап өз баракчасын ачса уруксат бериш керек? Балам кандай маалыматтарды бөлүшсө болот? Сүрөтүн койсо болобу, видеосун койсо болобу, өзүнүн жеке жашоосун айтып берсе болобу? Ошол социалдык тармактарда кайсы маалымат менен бөлүшсө туура болот деген суроолорду сурашат. Ошондой эле робототехника жана компьютердик программалоо деген эмне жана баламы ал курстарга жаздырышым керекпи деген гана суроолорду сурап атат. Азыр шаарда робототехника ар бир мектепте ачылып кетти. Компьютердик программалоо, код кодирование деген орусчасы, кыргызча код жазуу курстары ар бир мектепте ачылып кетти. Ошол курстарга баламы канча жашынан жаздырсам болот, жаздырышым керекпи деген ушу гана 4-5 гана негизги жана аябай жөнөкөй гана суроолор менен алек ата-энелерчи азыр. Андан ары тереңине түшпөй эле турушат.
Ошондо эле кээ бир ата-энелер келечекти ойлоп, төмөнкү суроолордун жообун издөөдө. Биз белгисиз келечекке дагы ойлонуп табыла элек адистиктерге, кесиптерге, биз чоңойгон дүйнөдөн толугу менен айырмаланган дүйнөгө кантип даярданабыз? Балдарыбызды кантип даярдайбыз? Биз иштеген жумуштар уже жок. Биз алган кесип жок, жаңы кесиптер пайда болуп атат. Ошого кантип даярданабыз? Ата-энелер санариптик тарбиялоодо кандай жардамга муктаж жана ата-энелер кандай кыйынчылыктарга дуушар болууда? Ушуларга, ушул суроолор абдан илимий изилдөөчүлөрдү түшөлткөн суроолор, баары ушуну изилдеп жатышат. Жана мен айтып кеткен санариптик тарбиялоодо 3 негизги мамиле: кабыл алуу, тең салмактуулук, каршылык. Кабыл алуу деген эмне? Кабыл алуу деген ата-энелер санарип технологияларды же өзү үчүн же баласы үчүн үй-бүлөлүк жашоону жеңилдетүү үчүн же баалуу адистик же академиялык жөндөмдөрдү алуу үчүн издешет. Экинчи мамиле бул тең салмактуулук. Тең салмактуулук деген бул ата-энелердин азыркы учурдагы же келечекте ыктымал болгон тобокелчиликтерди жана мүмкүнчүлүктөрдү таразалап, санариптик практикаларды кабыл алууга аракеттенүүсү болуп саналат. Бул экөө мындай жаңы технологияларды кабыл алууга көбүрөөк жакын. Ата-энелер өздөрүнүн да кесиби өзгөрүүдө, көндүм жөндөмдөр да өзгөрүүдө талап кылынган. Бир күн жаңы технология чыкса, эртеси андан да жаңысы чыгып атат. Ошон үчүн өздөрүнүн дагы өнүгүүсү үчүн карьерасында жаңы технологияларды, жаңы санариптик көндүм жана санариптик жөндөмдөрдү үйрөнүүгө аракет кылып, балдарын да үйрөтүп атышат. Үчүнчү мамиле бул каршылык көрсөтүү мамилеси. Каршылык көрсөтүү бул ата-энелердин кээ бир учурларда токтотууга мүмкүн эмес катары көрүнгөн санариптик технологиялардын үй-бүлөлүк жашоого кийлигишүүсүн токтотуу аракеттерин калыптандыруусу болуп саналат. Алар айтып атат: балдарыбыз биз менен баарлашпай калды, сүйлөшпөй калды, кечке эле экранды карап отурат, телефон чукулап деп коет, бизде телефон чукулап отурат, WhatsApp'тан чыкпайт, Instagram'дан чыкпайт деп ушундай лайк деген азыр чыккан, лайк, TikTok дегендерден чыкпайт. Ошон үчүн биздин үй-бүлөлүк жеке жашообузга технология өтө эле кийлигишип атат. Ошону токтотушубуз керек, чектешибиз керек деген ата-энелердин көз карашы. Бул каршылык көрсөтүү. Каршылык көрсөтүү адистик же жеке планда кээ бир нерселерди албай калуу, башкалар жасап жаткан нерсени жасабай калуу, тобокелчиликке карай бет алганыңыз тууралуу тынчсызданууңуз болушу ыктымал. Бир чети ойлошу мүмкүн: мен баламды чектеп койдум, технологияны колдонтпой койдум. Бирок башка балдар колдонуп атат. Алар өнүгүп атат, өсүп атат, санариптик сабаттуулугу жогорулап атат. Мен баламын же менин дагы санариптик сабаттуулугум аларга караганда ылдый болуп калды деген мындай бир тынчсыздануу пайда кылат. Бирок кээ бир ата-энелер үчүн каршылык көрсөтүү санариптик эмес иш-чараларга жана келечек тууралуу ой-пикирлерине маани бергендиктен же социалдык басым жасоого жана коммерциялашууга каршылык көрсөтүү каражаты болуп саналат. Бул деген керектөөчү коомдо жашап атабыз деп атпадыкпы? Азыр балдарыңыз, кыздарыңыз айтып келсе керек мектепте: тигинин атасы iPhone 11 алып бериптир, iPhone 10 алып бериптир, менде жок. Тигинин атасы MacBook алып бериптир, эми аябай кымбат нетбук, эмне лэптоп алып бериптир, менде жок деп келиши мүмкүн, э? Же акылдуу саат алып бериптир, менде акылдуу саат жок деп келиши мүмкүн. Ошол керектөөчү коомдо кээ бир ата-энелер каршылык көрсөтүү стратегиясын тандап алган ата-энелер бул коммерциялашууга дагы каршы алардын позициясы же социалдык басым жасоого каршы. Көчөдөн деле биринчи адамды көргөндө тааныбаган телефонун карашат, э? Азыркы жаштарды карасаңыз, кичинекей мектеп окуучулары: ай, телефону кымбат экен, көтөргөн телефону мынча сомдук экен деп айтышат, э? Ушунун баарына кээ бир ата-энелер коммерциялашууга дагы каршылык көрсөтүү үчүн каражат катары колдонушат.
Demek bizde Kırgızstan'da bolsun, jeo bolsom başka ülkelerde bolsun, bu globalde alamdaşkan bir görünüş. Bu görünüşü ademeler bizde Kırgızstan'da le emes, başka bardık ülkelerde, Angliya'da bolsun, Amerika'da, Germaniya'da bolsun, barının gana tınçsızdandırgan nersesi uşul sanariptik tarbiyalo strategiyası. Kabul alış gerek bir, teng salmaktuulukту сакташ керек бир, же болбосо каршылык көрсөтүп, таптакыр балага уруксат бербеш керек бир деген. Бирок биз технология өнүккөн санарип доордо жашагандыктан, сөзсүз ушул стратегиялардан бирөөнү тандап алышыбыз керек. Бул тууралуу илимий изилдөөлөр дагы улантылууда. Балдарга Z-муну деп коебуз азыр. Z-муну бул 2010-2005 жылдарда төрөлгөн балдар азыр укмуш санариптик көндүмдөрү, жөндөмдөрү өнүккөн. Алар ата-энесин, мугалимдерин да үйрөтүшөт кантип колдонгонду. Ошондуктан биз аларды тыюу салып, же аларга уруксат бербей чектеп койгонго укугубуз жок. Ар бир баланын укугу бар. Биз аларга полициялык кылбашыбыз керек. Биз аларга эркиндик беришибиз керек. Биз демократиялык, либералдуу коомдо жашап аткандан кийин балдарды дагы жок, антпе, колдонбо, тийбе деп уруксат бербегенге акыбыз жок. Балдар дагы өзүнүн укуктары бар. Балдардын укуктарын конвенцияны биз кабыл алганбыз Кыргызстан. Ал жакта сонун жазылган. Ар бир бала коммуникация курууга, маалымат топтоого, маалыматты сактоого, маалыматты таратууга, маалыматты жаратууга укугу бар деп айтылган. Ошондуктан атене атасы же апасы колдонбо, экранга караба же көп отурба деп айтканга акысы жок. Анын ордуна кел экөөбүз чогуу карайлы, эмне кылып атасың деп мындай көз салып, анын кандай колдонуп атканына байкоо салып, ошондой эле чогуу жасоо, чогуу бирликте, чогуу ар дайым биргеликте жасоо. Барлашканда дагы ошо үй бүлөнүн баалуулуктарынын алкагында, үй бүлөнүн же ошол коомдун, кыргыз коомунун баалуулуктарынын алкагында ошондон чыкпастан технологияны колдонуу, чогуу колдонуу, биргеликте колдонуу жана бул биздин баарлашуубузду байытат кайрадан. Биз дагы балдарга тыюу салгандын ордуна чогуу ошолор менен колдонсок, ошолор менен чогуу ойносок компьютердик оюндарды, ошолор менен чогуу талкууласак ошол экрандан көргөн маалыматты, анда биз туура жолду тандап алган болобуз жана биз өзүбүз дагы ата-эне катары ошол санариптик сабаттуулукту үйрөнгөн болобуз, санариптик көндүмдөрдү жана жөндөмдөрдү үйрөнгөн болобуз. Ошондуктан биз коомдон жана технологиянын артта калганга, балдарыбызды да артта калтырганга укугубуз жок. Балдарга полициялык кылбаш керек, тыюу салбаш керек, алардын да оюн угуш керек. Үй бүлөнүн баалуулуктарын талкуулаганда, үй бүлөнүн эрежелерин, үй бүлөнүн түзүмүн талкуулаганда балдарды да кошушубуз керек. Аларга чоң адамдай мамиле кылышыбыз керек. Бул бала, мунун башы жетпейт, бул эчтеке билбейт деп айтпаш керек. Балдар баарын билет. Балдар кичинесинен баштап эле баарына көзү жетет. Ошондуктан балдар менен чоң адамдай мамиле кылып, чоң адамдай алардын ой пикирин эске алып, алардын ой пикири менен эсептешибиз керек, эсептешишибиз керек. Ошондо гана биз толук кандуу коомдун мүчөсүн тарбиялай алабыз. Рахмат сиздерге чоң. Суроолоруңуздар болсо, жооп бергенге даярмын.
Alo, Cidegül. Elir Ece, Ol. salamat bu Salamat bu, ben sözüm. Ey. Katışıcılar, uyuşturucu eceler, Elir Ece, siz mümkün aytanız mı? Sanariptik teknologiyalarda biz alarga karşı gürgüz başımız gerek, baldar menen çoğu ılışımız gerek, depçi. Bu kanday desem, bu siz ait kanday jakşı, bu oynugugu jakşı, baldarın geleceğine jakşı, bürok. Мындай да маселе болуп калышы мүмкүн да. Мо интернет ресурстарды карасак, көбүчөрдө реклама, жарнама катары жаман нерселер кирет да, жаман сүрөттөр, балдардын психикасын бузуп койчу. Аларды кантип эмне кылсак болот алар менен? Мисалы, биз аны контролдо албайбыз да. Бул бир. Экинчи суроо, анан балдардын акыркы маалдагы ситуацияны карасак, балдар көбүчөрдө интернет менен колдонуп да кандай десем көзүнүн курчу көзүнүн зрениеси начарлап баратат да. Мындай маселеге кантип карасак болот? Мынтип карап отурсак жана биздики да Кореяныкындай балдарыбыздын баардыгы очкитанып калчудай да. Мындай маселеге кандай көз караштасыз? Эй, рахмат. Угул атабы мен сүйлөгөнүм. Мага угул атат. Эй. Биринчи сурооңуз бул кандай балдардын реклама, ар түрдүү порнография, ушундай биз каалабаган контенттен кантип коргойбуз деген э. Бизде parent control деген бар, ата энелик көзөмөл деген. Ал приложенияны мобилдик тиркемени жүктөп алып телефонуңузга ошон менен көзөмөл жүргүзсөңүз да болот. Же болбосо алар колдонгон девайска смартфон болобу же планшет же лэптоп болобу настройкасына кирип настройкасында ошол сөздөрдү рекламаны плагиндерди ушундай керексиз ютуб көрүп атса эле эми мультфильм көрүп атса деле ютубтан ар түрдүү керексиз рекламалар келе берет э жамгырга окшоп жаап ошонун баарын ютубту рекламадан коргой турган блокировка кыла турган эч кандай реклама чыгарбай коет ютубка дагы сайтка кирсе дагы социалдык тармактарга кирсе дагы бир да реклама чыгарбай кое турган плагин бар ошону жүктөп алсаңыз ошону эле коюп койсоңуз экинчи реклама келбей калат балаңыздын девайсына балаңыздын эмне кандай дедиңиз кечиресизде эми атайын рекламадан коргоочу рекламалардын баардык түрүн блокировка кыла турган плагин бар мен сиздерге жазып коеюн телеграмга жазып коем э презентацияма кошуп ошол плагинди эле кошуп койсоңуз рекламанын баарын токтотуп коет ютубтан дагы инстаграм бүт жактан реклама чыкпай калат балаңызга ал акысыз аны жөн эле кол кошуп коесуз балаңыздын телефонуна установка кылып коесуз орнотуп анан экинчиси көз баарында эле начарлап атат чоңдордо деле балдарда эмес бизде деле кечке отурабыз особенно COVID-19 бери марттын 16 бери мына 3 бери көзүбүз начарлап атат сөзсүз очки тагыш керек баягы көзгө куйган тамызган дарыларды куюш керек витаминдерди ичиш керек кальций ичиш керек жана ар бир саат сайын экрандан туруп бир 5 минут зарядка жасап же алысты карап жакынды карап ортону карап мындай көздү зарядка кылыш керек же настольный лампаны коюп алып ошону менен дагы зарядка кылса болот көздү көздүн атайын көнүгүүлөрү бар ошо көнүгүүлөрдү жасаш керек витаминдерди ичиш керек очки тагыныш керек и азыр коррекция кылып калган көздүчү барып коррекция кылып койсо болот анан ар бир бир саат бир жарым саат сайын туруп басып эки жакты карап терезеден эшикти карап ушинтиш керек анан суббота воскресенье күндөрү сөзсүз тоого токойго дарыяларга шаркыратмаларга чыгып ат минип ошол жактан көздү жаратылышты тоолорду карап ушундай тренировка кылыш керек да биздин чоң эне чоң аталарыбыз 90 чейин чыгып бир да очки такпай китеп окушат го майда жазылганды алар ошо көздөрүн дайым тренировка кылат да тоодо жашаган үчүн тиякта тоонун башында жүргөн торпокту музоону көрүп коет го тетигинде менин музоом жүрөт депчи
Ошо аябай курч болот да алардын көздөрү, себеби тоодо жашашат. А тоодо жашаганда аябай тренировка болот көзүңүзчү. А биз шаарда мындай кубак-кубак многоэтажкан арасында жашап эле биз эчтеке көрбөй көздөрүбүз андан дагы бузулуп атат да, бир эле компьютерден эмес. Рахмат эже, канат тарганда жооп алдым эже, бирок биздин мен уулу кызымдын көзү ошондой да. Ал тубаса, бул кандай десем, компьютер караган үчүн болуп калган жок да, анын уже атасынан берилди. Ал кызым компьютер менен көп колдонбойт, сабагында эле болбосо, а көп учурда китеп окуйт да. Жана мурунку семинарларды өтүп атпадыңыз беле, китеп боюнча кантип баланы кызыктырса болот деп. Бул мына ошолордун бириси деп ойлойм да. Эгер да көзү начар болсо, ну уже тубаса болуп калса, эмне кылыш керек? Компьютер менен эч нерсе кыла албайбыз. Жок, толтура азыр приложениялар бар атайын көзү толугу менен мындай кечке экранды карап отура албай тургандарга аудиолор бар, подкасттар бар, толтура подкаст, аудио, ошо үн менен уга тургандар бар да, баары ошого өтүп атышат азыр подкастка. Бардык массалык маалымат каражаттары, музейлер, искусство боюнча бүт баары, башка креативность, наука боюнча көп подкасттар бар. Ошо подкасттарды угузуш керек анда. Мындай көзөмөлдөп көп узак отургузбай, 15-10 мүнөттөн отургузуп ушундай регламент кылып алып көрүш керек да анда. Ал бул деген баардыгы жана ковиддин чыккандан болуш керек. Ошондон улам көп подкасттар чыгып баштады го. Буга чейин да болгон, бирок андан кийин да көбөйдү окшойт да. Ооба, азыр аудиого өтүп атат баары. Себеби чуркап жүрүп деле, тамак жасап атып деле, балаңы карап атып деле кулагыңа наушникти тагып алып уга бересиң да. Эме үйрөнө бересиң, өнүгө бересиң. Ошого баары ошого аракет кылып атат. Же автобуста кетип атып, метродо кетип атып деле угуп кетесиң. Акыркы жаңылыктарды окубай, ошодон эле уга алышат. New York Times, Washington Post, эме чоң гезиттердин баары гезит форматынан подкаст форматына өтүп кетишти. Радиолор дагы ошентип атат. Бирок эже, мындайдын да бир минусу бар экен, кечирип коюңуз эже, мен көп эмет адам окшойт. Бул балдардын сабаттуу жазуусун аябай бузат экен. Балдардын көбү азыр мисалы көп учурда жана телефон менен жазып атсаңыз дагы даяр сөздөр кетип атпайбы, тандалыпчы. Ошол сөздөр болгон үчүн жана анда ар дайым эле угуу аудио болгон үчүн балдардын көбү жазуу кандай ыкмасына абдан сабатсыз болуп баратат да, ката менен жазышат, кол жазмасы абдан начар болуп. Бирок эми мунун да бир кандайдыр бир жакшы эмелер, жактары да бардыр. Ооба, азыр туура айтасыз, грамотность, сабаттуулук, жазуу сабаттуулугу түшүп баратат. Ар түрдүү грамматикалык каталар менен айтышат, жазышат. Почерки мурункудай сулуу эмес, аттын бутундай, иттин бутундай кылып жазышат. Атташып, момундай ужас кылып жазышат да. Ал бул акырында барып-барып бул деле бүт эле видео форматка өтүп атпайбы? Мындай 3 мүнөттүк, 1 мүнөттүк видеороликтер, видео анимациялар бүт ошого өтүп баратат. Журналистика деле текстке көп көңүл бурбай калдык. Биз аудио, видео, изображение, анимация, графика, инфографикаларга, визуализацияга көп көңүл буруп атабыз да. Студенттерди да ошого үйрөтүп атабыз. Сөзсүз видео тартыш керек, сөзсүз инфографика керек деп. Статистиканы дагы ошо сүрөттөр менен, инфографика менен бергиле депчи, плюс аудио. Аудио ушул аябай аудио книгалар чыкты, китептер. Азыр Чыңгыз Айтматовдун, Төлөгөн Касымбеков, бүт эле жазуучуларыбыздын китептери аудио китеп болуп калды. Ал интернетте турат, акысыз. Алып окуй албайм десеңиз, уксаңыздар дагы болот. Баары аудио книгага өтүп атат. Университеттердин библиотекалары китеп сатып албай калышты көпчүлүгү. Баары электрондук китепке өтүп кетишти, аудио китептерге өтүп кетишти. Подкасттарга, ошон үчүн текст бара-бара ушинтип аудио-видеого эле айланып кетет го деген да ой бар. Азыр WhatsApp-ка деле жазбай элечи, приложениясы бар WhatsApp-тын, мобилдик тиркемеси. Мынтип машина айдап кетип атып, же жазгың келбесе, эме сүйлөп койсо эле, ошо сүйлөгөн сөздү өзү текст кылып жазып коет WhatsApp. Же бирөөдөн интервью алсаңыз, ал интервьюну жазып отурбайсыз Word-ко. Ал программа бар, өзү жазып коет. Сүйлөгөн сөздү, аудиону текстке айландырып коет. Ошондойлор да бар, акысыз, чыгып калды. Элира, чатка да астролог келип атат, угулуп атабы? Ооба, ооба.
WhatsApp'a gelip der, bir günde kança saat telefonda görüge ruhsat berse bolot deyt telefonda. Жанагы суроо, эң биринчи суроо эле ушул. Аябай эң жөнөкөй суроо. Ушунун терегинде эле ойлонуп калышат да ата-энелер, андан тереңге түшпөйт. Бул ар кимдин баласынын расписание мындай эмесинен, жөндөмүнөн, көндүм жөндөм жана үй-бүлөлүк баалуулуктан көз каранды. Сиздин үй-бүлөңүздүн баалуулугу кандай? Баарлашууга канча саат убакыт бөлүнөт? Тамак жегенде гана баарлашасыңарбы же тамак жеп бүткөндө деле? Сиздин үй-бүлөңүздүн ритми кандай? Рутинасы кандай? Күнүмдүк жашооңуздун тартиби кандай? Күн тартиби кандай? Тамак жегенге мынча саат? Физически чуркаганга, эме ойногонго мынча саат? Сабак аткарганга, эгер жайында болсо, ал толугу менен өзгөрөт. Жайында мектепке барышпайт балдар. Китеп окууга канча, сүрөт тартууга канча, достору менен баарлашууга канча, үй жыйноого канча, кээбирлер балдар үйлөрүн жыйнайт. Ошол күн тартибин карап туруп, күн тартибинен ашып калган убакытты анан кийин эме экранга бөлүп койсоңуз болот. Себеби азыр китеп окуса деле ошол экрандан окуйт, компьютерден окуйт, эме лэптоптон же iPad'ten окуйт, планшеттен же телефондон. Же болбосо өзүнчө китеп окуган Kindle деген эмелер бар азыр. Бирок алар кымбат, көп кыргызстандыктар алып бере албайт балдарына. Атайын бир гана китеп окуйт, башка иштеке кылбайт. Kindle деле, Kindle барлар болсо аны окусун. Же болбосо аябай билим берүүчү, тарбиялоочу документалдык кинолор, фильмдер бар. Ошол фильмдерди көрсүн. Жаратылыш боюнча атайын документалдык сериалдар бар. Ошолорду көрсүн, тил үйрөнгөн. Иши кылып толгон токой баардык билим алуучу каражат, окутуучу, үйрөтүүчү, өнүктүрүүчү каражаттын баары экранда азыр. Бир эле ошол мына смартфондун ичинде, баардыгы ушунун ичинде. Ошон үчүн ошону эске алып туруп, тамак жегенге кеткен убакыт, уктоого кеткен убакыт, баарлашууга кеткен убакыт, и ойноого кеткен убакытты. И жумуш болсо үй жыйнаган 5 жумуш. Ошону ошо 5 нерсеге кеткен убакытты алып салып, калган убактысынын баарын эле экранга бериш керек го деп ойлойм. Себеби китеби да ошонун ичинде, баары ошонун ичинде үйрөнө турган нерселери. Кээде достору менен дагы ушунун ичинен сүйлөшүшөт. Инстаграмдан, WhatsApp, TikTok аркылуу сүйлөшүшөт достору мененчи. Ошон үчүн эми YouTube'dan да көп нерсе көрүшөт. Аябай даже тамак жасап атканда анын рецепттерин кантип жасалат дегенди YouTube'dan алабыз баарыбыз. Ошон үчүн баарын эле ошол калган убактысын ошол 5 нерседен ашкан убакытты экранга берсеңиздер болот. Рахмат. Дагы бир суроо, кандай кызыктуу программаларды сунуш кылат элеңиз балдар менен чогуу отуруп ойногонго дептир? Балдар менен отуруп ойногонго биринчиден карта бар, мындай үй-бүлөлүк оюн деп коет, семейная игра, карта, карточная игра. Бизде Кыргызстанда да аябай көбөйүп калды, а так Америкада, Европада көп алар. Бизде деле 200 сомдон баштап 2000-3000 сомго чейин бар. Мафия дегендер бар, ар түрдүү баягы пираттар жөнүндө эме стратегический логиканы өнүктүрө турган ушундай сонун оюндар бар, карточный раритетте, башка китепканаларда толтура. Же интернет магазиндер бар, ошолорго чалып койсоңуз үйүңүзгө алып келип берет. Ошондой карточный игралар бар, мындай жайып алып ойнойсуз. Ошондой эле ал оюндардын сыртында компьютерде ойной турган оюндар бар, балаңыз менен кошулуп ата-энелер ойной турган оюндар. Жана чогуу кино көрсөңүз болот, чогуу документалдык сериалдарды, галактика, эмелер, космос тууралуу сонун сериалдар бар. Ошо космос тууралуу оюн дагы бар, атайын акысыз. Ошол оюнду, компьютердик оюн космос тууралуу, аякта жерди, жер кантип пайда болгон, кантип эме жана муз доору болгон, Марс качан, Марстын ичине барып путешествие кылсаңыз болот, күндү айлансаңыз болот. Аябай сонун оюн да, эми орусчасы да чыгып калган, ошол оюнду ойносоңуз болот. Астронавт катары ойнойсуз аны.
Анын сыртында компьютердик оюн Minecraft ойноңуз, Roblox ойноңуз балдарыңыз менен. Roblox дагы аябай мышленияны өнүктүрөт Minecraft дагы. Анан тарых тууралуу исторический оюндар бар. Тарых, мисалы, эми Атилладан баштап жана Марко Поло эмелер, Александр Большой ошол бүт бар, экинчи дүйнөлүк согуш, биринчи дүйнөлүк согуш, Америкада граждандык согуш, ушулардын баары оюн болуп чыгып калган. Ал ушу тарыхый оюндарды да ойносоңуз болот. Анын сыртында эми ошол экран аркылуу көп нерселерди жасасаңыз болот балдарыңыз менен. Азыр аябай сонун мобилдик тиркемелер чыгып калган. Тил үйрөнсөңүз болот чогуу балдарыңыз менен каалаган тилиңизди. Эми тил үйрөнгөн приложениялар баары акысыз. Азыркы оюндарды атап кеткен оюндарды эмеден ойнойбузбу? Кайра эле интернеттен ойной турган болуп атабызбы, э? Ооба, интернеттен ойнойсуздар. Англис тилин үйрөнө турган дагы бир оюн бар. Эми мисалы жаныбарлар болсо, койду тап, уйду тап дейт. Чурка барып койду табасың, уйду табасың. Эгер успеть этпей калсаң, чыгып каласың оюндан. Аны эми өсүмдүктөр дейт дагы анын. Же фруктылар деп, бадыраңды тап, помидорду тап дейт ан. Ошентип атып эле баягылардын аталышын үйрөнө алат да. Же болбосо бир оюнда тамак жасап ойнойсуң. Эртең мененки тамакка мен жумуртка куурайм, эртең мененки тамакка мен муну кылам, же түшкүгө муну кылам деп атып эле ошо тамактарга кеткен ингредиенттерди айтып атып өзүң дагы жасайсың аякта. Жасап атып үйрөнө аласың да тилдичи. Анан эми SimCity 2 деген бар. Sim 2. Ал жакта өзүңөрдүн үйүңөрдү курасыңар, бассейни менен, каалаган аякта дизайн, архитектура, интерьерный дизайн, дизайнерский мышлениясы өнүгөт да баланынчы үйдү курганды үйрөтөт. Анын сыртында ушундай өзүңдүн каалаган шаарыңды курасың. Бул жака ТЭЦ болот, бул жака эми солнечный батарея коем, бул жак метро болот деп целый бир шаарды өзүңөр курасыңар балаңар экөөңөрчү. Алдагы анын градостроение мындай эмесин өнүктүрөт да, шаар куруу эмесин, мышлениясын өнүктүрөт, ой жүгүртүүсүн. Ушулардын баары акысыз оюндар, ойносо болот. Мен организаторлуктан чыгып кетсем болобу? Ооба, болот. Өзүм өчүрө берем эми. Рахмат, Чийдегүл. Макул, ага, өзүмдүк баштап. SM деген кол көтөрүп турат, сурооңуз барбы? Ооба, саламатсызбы? Саламатсызбы? Мондай да, мисалы азыр сиз айтып аткан бир аз бул мектеп чагындагы 7-чи чоң класстарга китеп окуп, китеп таанганды текст окуй ала тургандар үчүн да, балдар үчүнчү. Ал эми берки садикке бара турган балдар үчүн мисалы үчүн мондай нерсе барбы? Сиздер билген мисалы кээ мультиктерди, кээ бир кинолорду мисалы кээ бир жерден комментарийлерди окусаң, мындай болбойт, баланын психикасын бузат дейт. Анан мындай бир комитетпи же бир кандайдыр бир эксперттерден өткөн бир сайтпы сиз билген? Могур баягындай сунуштаган жер барбы ушундай балдарга көргөзүп, балдар ушуну көрсө болот, психикасы же болсо тарбиясы бузулбайт деген. Ошолор биз менен бир бөлүшпөсөң, себеп дегенде көпчүлүк ата-энелер чындыгында жана айтып аткандай мурдагы жана соска же бирдеме берип ойното тургандай болуп, азыр баласы телефондо унчук болуп турса эмне дейт? Бул балам тынч отурат, мага тоскоол болуп атат деп ошол ойдон көп калып кетип атат да. Ошол ичинде ошондой бир эксперттерден өткөн сортолгон бир мындай ата-энелер үчүн мындай бир жер жок болуп атат да, ишеничтүүчү. Себеп дегенде мен эми өзүм мисалы канчалык деңгээлде экспертмин да, мен көп деле кээ бирки жана мультиктердин баарын көрүп бүткөн эмесмин, сериалдарынчы башында көрүп коюшум мүмкүн, же болбосо кинонун башында көрүп коюшум мүмкүн. Мындай ушундай эксперттер боло турган бир сайт же ушундай айта турган сунуштар болсо айтып койсоңуз, рахмат. Рахмат. Мектепке чейинки балдарга биз онлайн университет платформасынын сайты азыр жасалып атат, жакында бүтөт. Бүтсө ичинде атайын детская комната деген болот, балдар бөлмөсү деп ачабыз. Балдар бөлмөсүнүн ичинде ошо мектепке чейинки, мектеп курагындагы, баштапкы мектеп, ортоңку, анан жаш жашына карап, ар бир балдардын жаш группасына карап мультфильмдерди, ой жүгүртүүсүн өнүктүрө турган логикасын,
oyundарды, документалдык сериалдарды, кинолорду, ошолордун баарын биз коебуз, анимациялык мультфильмдерди, 3D, 2D ушулардын баарын коебуз. Оюндарды, компьютерди, китептерди, аудио китептерди жана ар түрдүү билим берүүчү платформаларды кыргыз тилинде, орус тилинде, англис тилинде ошол коёбуз. Буюрса, ошол детская комната бүтүп калса, ошол жака кирсеңиз табасыз. Ага чейин деле мен презентациям менен бөлүшкөндө ал жака дагы списогун, тизмесин жазып коем. Балдарга эмнелерди биз рекомендовать этебиз. А так ошо детская комната деп орустар Россиянын сайттарында толтура бар. Эми Mail деген бар, Mail'ге кирип көрсөңөр болот. Арзамас бар. Ушундай сайттар аябай көп ачылып кетти акыркы 2 жылдын ичинде эле 20'дан ашык атайын балдарга мектепке чейинки, мектеп курагында балдарга ушундай сайттар ачылды Россияда. Бирок Кыргызстанда тилекке каршы эч бир ошондой сайттар же билим берүүчү ушундай санариптик платформалар жок. Ошону онлайн университеттин астында баштайын деп атабыз. Рахмат. Бул жакта суроолор бар экен. Балдарыбызда ютубер же блогер болом деп калышты. Мындай оюнчук сатып бер, тигиндей оюнчук сатып бер, мен блогерден көрдүм деп атышат дейт. Азыр баарыбыздын эле балдарыбыз блогер болгусу келет. Өзгөчө Z муну, мына 10-15 жашка чейинкилер. Ар биринин YouTube каналы бар, ошондой эле лайк деген бар, аякта да каналдары бар, TikTok каналдары бар, Instagram. Ошол жака өздөрү видео жасап, монтаж кылып, тартып, азбучка кылып, аны текстин да өзү жазып, окуп, подсъёмкаларды кылып коюп атышат. Биз алардын мындай мүмкүнчүлүктөрдү беришибиз керек балдарга, уруксат беришибиз керек. Блогер болуу бул балдардын өзүнүн оюн ачык айтуусу. Ошо өзүнүн ичинде катылган талантын же аны түшөлткөн суроолорду ошолордун баарын чыгаруусу. Бул англисче self-expression деп коет да, бул само орусчасы өзүн өзү түшүндүрүүсү. Ошондуктан самовыражение деп коет го орустар. Ошол self-expression балдар өзүнүн ичиндегилерди, талантын, же айлана чөйрөсүн байкап, ага болгон мамилесин чыгарыш керек. Видео аркылуу болсун, аудио аркылуу болсун, ыр аркылуу болсун, сүрөт аркылуу болсун, текст аркылуу сөзсүз чыгарыш керек. Биз аларга өзүн өзү элдерге түшүндүрүүгө мүмкүнчүлүк берип атабыз. Ушул YouTube аркылуу, бүт ушул соцтармактар аркылуу балдар сөзсүз өз ой пикирин айтыш керек, элге жеткириш керек, айлана чөйрөсүнө жеткириш керек. Бул алардын кайра эле сүйлөө жөндөмүн, эл алдында сүйлөө же экранга сүйлөө, балдардын ичинде түшөлткөн көйгөйлөрүн сыртка чыгарууга сөзсүз мүмкүнчүлүк берет. Эгер демократиялык үй бүлөм демократиялык, мен демократиялык үй бүлөдө балдарымды чоңойтом, эркин ой жүгүрткөн, эркин өзүн алып жүргөн балдарды тарбиялайм десеңиздер, сөзсүз уруксат беришиңиздер керек. Блогер болсун, ютубер болсун, вайнер болсун, лайкер болсун, баарына уруксат беришиңер керек. Булар ушул каражат аркылуу өздөрүнүн оюн айлана чөйрөсүнө жеткирип жатат. Мен дагы адаммын, мени дагы уккула деп ушу самовыражение да, способ самовыражения. Өзүн өзү элге түшүндүрүү каражаты. Андан кийин дагы суроо айтып атышат, жазып атышат Айзада Жумалиева. Элира айым презентацияны алып жайылса болобу дейт. Ооба, албетте болот. Ссылка берип коюңуздар, шилтеме берип тарата бериңиздер. Биз мектепте иштейбиз, атенеге көрсөтөбүз. Албетте болот. Угулуп атта. Айзада Жумалиева жазатат, parent control телевизорда болгон YouTube'ка да жүктөсө болобу дейт. Албетте болот. Parent control'дон башка дагы толтура эмелер бар. Сиздерге азыр ар бир сайтка кирсеңиз, чи любой эле бир сайтка кирсеңиз, сизди ошол чоң маркетинговый компаниялар, чоң рекламалык компаниялар аркаңыздан карап турат. Мисалы, akipress.org'ко кирдиңиз, жаңылыктарды окуйун деп.
Sizdin kaysa bir günde kaysa saytka girdiniz? Kim menen barlaştınız? Эмне кылдыңыз? Бардык санариптик кадамдарыңызды көрүп турушат. Баары мониторинг астында жана баары отчётко түшүп атат. Анын баары доступный. Ар бир кадамыңыз, изиңиз, санариптик изиңиз баары ошол реклама бергендерге, Google'га, Amazon'го, Facebook'ка баарына кетет. Алар сизди Siz özünüzdü kançalık dengelde bilesiz bilbeymin. Birok Google, Amazon'dur sizdi, sizden dağı sonun bilişet. Siz özünüzdü bilgenden da o nese jakşı sizdi bilişet. Yemekeninizdi çi. Oşo sanariptik iziniz arkalı, kadamdarınız arkalı. İnternette emne kılganınızdın barı fiksiruitsa, barı oşolorgo getet danlay bolp çö. Anan alar oşoğa qara jarasha Google'dan emne izdegen bolsoğuz. Ошого карата максаттуу рекламаларды жиберип турат сизгечи. Ошондуктан ар түрдүү эмелер бар, сиздин санариптик изиңизди жашыра турган программалар бар, плагиндер. Ошону эле плагин кылып компьютериңизге орнотуп алсаңыз, сизди интернетте эмне кылганыңызды, ким менен жазышканыңызды, Google'дан эмне издегениңиз, Яндекстан эмне издегениңиз баары өчүп калат. Аны рекламодательдерге, реклама агенттиктерине бербейт. Эми Google'дагы Amazon'го да бербейт. Ошондой плагиндер бар, аларды орнотуп алсаңыз болот. Анын баарын списогун мен презентацияга кошуп коем. Андан кийин кандай кызыктуу программаларды сунуш кылат элеңиз, балдар менен чогуу отуруп ойногонго буга жооп бердим. Плагинди жазып коесузбу бул чатка? Ал англисче, ал плагиндер бирөө эле эмес, 20'dan ашык плагин бар. Рекламага өзүнчө, санариптик изиңизди жашырганы өзүнчө, чтобы силер эменин курмандыгы болбошуңар үчүн хакерлердин. Жана имейлге киргенде дагы логин паролду жазып киресиңер го. Ошондо паролуңарды да эстеп калбаш үчүн компьютер же интернет кафеге барганда эмне ошо өзүңүздүн лэптопуңузга компьютериңизге аны коюп алсаңар password management деген бар. Парольдорду башкаруу. Кээде көп email ачып алып, же ар түрдүү соцтармакка баракча ачып алып парольду унутуп каласыздар, э? Ошону да кантип управлять этсе болот? Сиз кирген паролду эч ким эстеп калбаш үчүн, эч ким уурдап кетпеш үчүн хакерлер. Ал үчүн да атайын плагин бар. Аны дагы жазып коем мен. Эми презентацияга баарын кошуп коем. Ошондой эле урматтуу катышуучулар, бүгүнкү күндө Кыргызстанда балдардын компьютер телефондорду колдонуусу боюнча статистикалык маалымат барбы? ЮНЕСКО тарабынан жүргүзүлгөн бар. Ал боюнча Кыргызстан бирок кирбейт болуш керек ага. Казакстан ушундай чоң өлкөлөр кирет, Россия менен Казакстан кирет, Өзбекстан кирет, а биздикиндей кичинекей өлкөлөр кирбей калган тилекке каршы. Бирок ЮНЕСКОга жазсак, алар киргизип коёт, жыл сайын алар изилдөө жүргүзөт. Ошо жаш балдар канчасы кирет, кандай кирет деген. Анан глобалдык интернетти башкаруу фонду бар. Алар дагы жүргүзөт. Аларга да айтып койсок, Кыргызстанды кошушат. Пока Кыргызстан кошула элек ал тизмеге. Балдарды кантип смартфондон арылтсак болот? Мэрим Жанаконова. Мэрим, мен балким кеч кошулуп калдыңыздар окшойт башында эмес. Мен айтып кеттим, балдарды смартфондон арылтуунун кереги жок. Мындай суроонун кереги жок. Балдарга кайра мүмкүнчүлүк бериш керек. Алар билим алганда, өнүккөндө санариптик сабаттуулугун жогорулатууда, санариптик жөндөм көндүмдөрүн жогорулатууда сөзсүз аларга смартфон бериш керек. Бербеш керек деген болбош керек, сөзсүз бериш керек. Ал бербесеңиздер эртең жумушсуз калат балдарыңыз. Конкурентоспособный болбой калат, атаандаштыктан артта калып калат. Азыр бардык нерсе телефон аркылуу, интернет аркылуу, компьютер аркылуу болуп калды. Билим берүү болсун, медицина болсун, бардык тармактар ошо технология аркылуу болуп калды. Ошондуктан сөзсүз аларды технологияга эрте жашынан баштап үйрөнүүгө мүмкүнчүлүк түзүп бериңиздер. Керек болсо магазиндер дагы, банктар бардыгы онлайн болуп калат. Онлайн сатуу, үйүңүзгө чейин жеткирип берүү, продукта питания, кийим кече болсун, баарын интернеттен. Азыр Америкада баары интернеттен эле алышат, кийим кече, тамак аш, технология, эмне керек болсо магазинге көп барбай калышты. Баарын үйүндө эле отуруп интернеттен алат.
Ошон үчүн бул биздин жашообуздун ажырагыс бир бөлүмү болуп калды. Ошон үчүн сөзсүз аларды смартфондон арылтсамбы деген суроону таптакыр башыңыздан чыгарып салышыңыз керек. АКШ'da же Европа мамлекеттеринде ата-энесине интернет оюндарга тыюу салуунун аркасынан кол салып жинин чыгаруу учурлары көп катталат дейт. Бизде мындай учурлар барбы? Ошо жанагындай ата-энелерге туура эмес кеңеш берип жатпайбы? Психологдор, врачтар, мамлекет, мугалимдер, карматпагыла, тыюу салгыла, полицейскийлик кылгыла, аларга жазалагыла деп ушундай колунан тартып алгыла деп ушундай кеңештерди угуп алып, анан ата-энелер туура эмес кеңештерди ан барып чырчатак чыгып атат үйүндөчү, баласы менен конфликтке кирип атат. Ошонун айынан анан кол салуулар болуп атат. Кыргызстанда деле толтура мындай кол салуулар. Бизде деле ата-энеси менен чырчатак көп жашашат, телефонун алып коюп, ойнотпой коюп ушундай. Албетте аны чегинен чыкпаганга аракет кылыш керек. Бир күндө 10 саат же 5 саат бербеш керек. Сөзсүз контролдо мындай убакыт экран менен өткөргөн убактысын мындай 10 саат 5 саат кылып полностью берип койбостон 1 саат 2 саат анан туруп ойноп келсин, анан кайра дагы 1 саат 2 саат ойноп келсин, кайра дагы 1 саат ушундай кылып беришиңер керек да. Андан кийин саламатсыздарбы, бир күндө канча саат телефонду көрүүгө уруксат берсе болот? Буга жооп бердим. Айзада Жумалиева, ата-энеси смартфонду тиктеп отурса, баласы да ушундай кылат. Мисалы, мен ноутбукту өчүр, азыр оюнчук менен ойно десем, сен өзүң компьютер менен отурасың кечке, азыр деп балам айтат. COVID-19 башталгандан тартып, удалённо иштеп атам, настольная игра дейт. Ооба, бул карантинде аябай көп болуп кетти. Экрандын убактысы эртеден кечке болуп калды. Себеби мектептер дагы, университеттер дагы, компаниялар дагы бардык уюмдар онлайн дистанционно иштөөгө өтүштү. Ошондуктан эртеден кечке эле экранда болуп калышты. Бул карантиндин айынан ушундай болуп атат. Эми жайкы каникулга чыгышты, буйурса бир аз балдарды тоолорго алып чыгып, аттарга миндирип, кичине кемпинг кылып, тоолорго чатыр тигип алып жашап, ушинтип бир аз эс алдырсаңар болот. Себеби сентябрда дагы күзгү семестр кайра эле онлайн болуп калышы мүмкүн. Азыр айтып атышат, эгер вакцинасы табылбаса, күнүгө ушундай 100-50 заражение боло берсе, онлайнга өтөбүз деп. Университеттердин кээ бирлери уже эле айтышты, онлайнга өтөбүз деп чечимдерин айтышты. Мектептер да онлайн болуп калышы мүмкүн. Ошого жайында бир аз жаратылышка алып чыгып, бир аз эс алдырып алсаңыздар болот. Ооба, ата-энеси колдонуп атса, ата-эненин айтканын кылбайт, кылганын кылат да. Балдарчы, сен телефонду караба деп коюп, өзүңүз карап отурсаңыз, албетте карайт. Ошон үчүн өзүңүз да телефонуңузду, ноутбугуңузду коюп туруп, кел чогуу баарлашалы, кел чогуу ойнойлу, кел чогуу бир нерсе кылалы, эшикке чыгып келели, велосипед тебели же мындай деп, паркка баралы деп ушундай эме кылсаңыз, ата-энең кел мен сага китеп окуп берейин же сен мага окуп бер деп ушундай аны алаксытсаңыз, чогуу жасашыңыз керек да. Ошондо гана угат бала. Андан кийинкиси Жаркын Ибраимова и Айзада Жумалиева, Майнкрафт жана Роблокстын терс таасири жокпу? Быстрая смена картинки деген анын возрастной чектесин билесизби? Мен азыр сен кичинекейсиң, бул оюнду ойнобо деп айтам 6 жашта. Роблоксты ойной берсе болот. Роблокс ошо 7 жаштан кийин башталат. Майнкрафт деле 8 жаштан кийин башталат. Анын дагы ар түрдүү сложностьтагы оюндары бар да ичинде. Для начинающих деп эми экиге бөлүнөт го, эми профи, профессионалдар үчүн, адистер үчүн, анан для нубов деп коет. Нуб деген ал начинающий дегендер. Roblox менен Minecraft'ты ойносо болот, ал аябай логикалык ой жүгүртүүнү, тобокетчиликке барууну кайра өнүктүрөт. Бир изилдөө жасалган, мисалы чет өлкөдө бизнесмендерди изилдеп чыккан. Ошондо салыштырганда компьютердик оюн ойногон бизнесмендер менен оюн ойнобогон бизнесмендерди салыштырганда
компьютердик оюн ойногон бизнесмендер, алар мындай ийгиликке бат жетишкен, тобокелчиликке барууга бат чечим кабыл алышкан, мындай рисковать эткенди, умеет рисковать, да, жаңы нерселерди, жаңы нерселерди үйрөнгөнү, жаңы нерселерди жасап көргөнгө бат эме кылышканда, оюн ойнобогондор коркуп отурушат. А мен жасабай эле коеюнчу, анан мен эме ийгиликке жетпей калам. Бул иштебейт деп ушундай жаңы нерселерди көп баштаганга чечим кабыл ала албайт да. Ошон үчүн анын жакшы жактары дагы бар. Анан эми Puzzle English деген тиркемени азыркы суроонун авторуна сунуштайм дейт. Өзгөчө ата-энелерге пайдалуу болмок экен, мыкты маалымат пайдалуу. Интернетке коопсуздук боюнча бөлөк вебинар уюштурсаңыз болот экен. Ооба, Айсул эже айтып атат. Бизде кибербезопасность, киберкоопсуздук деп жакында Рита Исмаилова Манас университетинин докторанты. Рита экөөбүз уюштурабыз киберкоопсуздук деп. Рита 6-7 жылдан бери Кыргызстанда киберкоопсуздукту изилдеп келет. Жаштардын арасында, университеттин студенттери арасында киберкоопсуздук боюнча ой пикирин өлчөп, социологиялык изилдөөлөр жүргүзүп келет. Ошондуктан биз буйурса киберкоопсуздук боюнча июль айында Рита экөөбүз өткөрөбүз атайын презентация илимий изилдөөнүн негизинде. Андан кийин YouTube-да презентацияны кантип алсак болот дейт. Мен Telegram'га жиберем. Биздин онлайн университеттин Telegram каналына кириңиздер. Мен презентациямды салып коем. Жана ошондой эле Айза да сурап атат, YouTube'да 3 жаштан 7 жашка чейин балага жакшы канал бар. Умачка, Ёжик Жека деген тамганы, санаганды үйрөткөн деп сунушун айтып атат. Даша путешественница дейт. Элиза Исмаилбекова сурап атат, балдардын окуусуна интернет, телефон кандай таасир этет? Менин балам оюндарга кызыгып, сабакка көңүл бурулбай калды дейт. Балдардын окуусуна академическая эме успеваемость деп коет да, ошого кандай таасир этет деген темада абдан көп изилдөө бар. Бир жылда 2-3 жолу жүргүзүшөт изилдөөсүн. Кыргызстанда биз изилдөө жүргүздүк жогорку окуу жайдын студенттерине социалдык тармактардын тийгизген таасири, ошо интернетте өткөргөн убактысынын таасири деп жүргүздүк. Ал боюнча Сейитбек Тилеков Алатоо университетинен келип бизге изилдөөнүн жыйынтыгын айтып берет жакында. Ал эми именно мектептин окуучуларына кандай таасир тийгизет боюнча Кыргызстанда тилекке каршы эч бир илимий изилдөө жүргүзүлө элек. Бирок буюрса онлайн университет платформасы ушундай изилдөөлөрдү баштайбыз. Жакында Рита Исмаилова менен сүйлөшүп, ушундай эле киберкоопсуздук, интернеттин жаңы технологиялардын, санариптик технологиянын балдарга мектеп жашындагы, мектепке чейинки балдарга тийгизген таасири деген темада илимий изилдөөбүздү баштайбыз. Андан сырткары чет өлкөдө жүргүзүлгөн изилдөөлөр, ошол мен жогоруда айтып кеткендей, бул академиялык ийгилигине балдардын ар түрдүү таасир этет. Эгер өтө эле көп чегинен ашып компьютердик оюндарга кирип кетсе, албетте терс таасирин тийгизет. Академический успеваемость түшүп, 2-3 алган болуп кетет. Ошондуктан ата-энелерге көп кеңеш айтылат да, балаңыздарды байкоо жүргүзүңүз. Кантип колдонуп атат технологияны? Чогуу колдонуңуз, биргеликте колдонуңуз. Көбүнчө аларга билим алуучу сайттарга направление бериңиз депчи. Ал колдонгон экранды ошо колдонгондон пайда келсин балага. Кандай пайда келсин? Билими жагынан, эми логикасын өстүрөбү же кандай жаңы көндүмдөрдү, жаңы эми навыктарды берет балаңызга? Ошондой бир изилдөөлөр ар түрдүү жыйынтыктарды алып келип атат. Бирок негизи эле ошол тыюу салып, жок бербейм, сага мүмкүн эмес деп же алып бербей коюп андай кылган таптакыр мүмкүн эмес. Андай кылбаңыздар. Сөзсүз алып бериңиздер телефон, ноутбук алып бериңиздер. Мына COVID-19'да баары онлайн сабак өтүүгө өтүштү. Кээ бири WhatsApp аркылуу окутуп атты, кээ бири Zoom аркылуу окутуп атты, Google Meet, Jitsi аркылуу окутуп атышты. Ошондо дагы кээ бир ата-энелер үйүндө
laptop алып бере албай жатты, балдарына телефон алып бере албай жатты, интернет байланышы начар болуп атты. Мына Бишкекте эле микрорайондордо жашаган эле ата-энелер бир эле баласы болсо деле, ошо бир баласына даже компьютер алып бере албай атты да, laptop азыр эми мындай телефон деле арзан эле болуп калды го, 3000 4000ге келет же. Laptop алсаңыз, мисалы 10000ге алып бересиз. Ошону даже алып бере албай калышты да көбү. Ошол ата-энелерди дагы мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Балаңыздын билимин, илимин ойлосоңуз, сөзсүз laptop, ноутбук алып бериңиз же планшет алып бериңиз депчи. Мунсуз болбойт. Мына азыр коронавирус качан бүтөрү белгисиз. Сентябрда кайра онлайн окуу башталат. Ошон үчүн сөзсүз азыр алып бериңиз деп үйрөнүп баштасын азыр деп айтыш керек. Андан көрө той өткөрөм же үйүмө ремонт кылам, же үйүмө мебель алам деп ушундай экен да ата-энелерчи. Андай эмес. Биринчи кезекте балаңызга компьютер алып бериңиз. Башка расходторду коюп туруңуз. Ремонтуңузду токтото туруңуз, мебелиңизди токтото туруңуз. Биринчи очередь балаңызга ушу эмени алып бериңиз деп айтыш керек. Бүбүже суроо сурап атат. Мен да балдарыма сиз өзүңүз компьютерде отурасыз кечке дегенде мен интернетте отуруп мынча акча таап жатам. А силерге кайсыл пайда алып келип жатат? Санагыла дейм. Эмоциялыкпы же илимгеби, жакшы маалымат алдыңарбы деп отчет сурап калам дейт. Албетте азыр бардыгы компаниялар, жекеменчик ишканалардын баары дистанциялык ишке өткөндүктөн үй бүлөдө атасынын же апасынын эле компьютери бар, аны балдары талашат. Анан ата апасы бербейт. Тийбе мен компьютериме, сындырып коесун, бузуп коесун, вирус киргизип саласын же суу төгүп коесун үстүнө. Жок, кирбе. Мен файлдарымды өчүрүп коесун, анан таппай калам мен деп жолотпойт компьютерине. Ошондуктан балдарга сөзсүз өзүнүн компьютерин алып бериңиздер. Өзүнүн эме телефонун алып бериңиздер. Ал сизден талашпасын, өзү аны менен ойноп, өзү үйрөнүп, жаңы приложенияларды орнотуп, өзү ошонун ичине саякат кылсын. Ошо эме интернет дүйнөсүнөчү. Ошон үчүн биринчиден бул сөзсүз алып бериңиз технологияны, экинчиден аны контролдоп туруңуз. Эме мынтип эмне үйрөнүп атасың? Эмне көрүп атасың? Кел чогуу көрөлү. Көргөнүңдү айтып берчи мага деп ушундай аны менен чогуу убакыт өткөрүңүз экранда мүмкүн болушунча. Анан аны тамак жебей, ойнобой, кечке 10 саат, 5 саат отургузбаңыз. Сөзсүз анын көзүнө зыян, ден соолугуна зыян. Аны 2 саат отурдуңбу? Эми 20 мүнөт ишке чыгып кел, таза аба жутуп кел. Же 1 саат отурдуңбу? Көзүңдү разминка кыл деп ушундай контролдоп турушуңуз керек да. Себеби бала да ал бала, а балдар деген эмне зыян, эмне зыян эмес азырынча эгер мектеп жашына чейинки бала болсо билбей калышы мүмкүн. Чоң рахмат дейт. Бул жакта колун көтөрүп турган катышуучулар бар эле азыр карап койсом. Сурооңуздар барбы же чаттагы суроолордун баарына жооп берип бүттүм. Кол көтөргөндөр пока жок экен. Эгер сурооңуздар болсо акыркы бир суроону алсак Инаш агай сизде суроо барбы? Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Угулуп жатабы? Ооба, ооба, угулуп атат. Элира, чоң рахмат. Мен кечирээк катышып калдым, экзаменим бар эле, онлайн экзаменим бар эле. Аябандай жакшы маалыматтар болду. Мен ойлоймун баягы балдар баары бир ошол сен айткандай онлайн билим берүүгө кетип бара жатат окшойт дүйнө бул кетишти. Ошого биз ата-энелер баягы технологияны бир душман катары көргөн ата-энелер бар да. Ошондуктан ушундай семинарлар уюштурулуп көбүрөөк ата-энелерге маалымат берилсе технологияны мындайча айтканда компьютерди бир душман катары эмес баягы туура пайдалануу боюнча ой пикириңе кошулам. Анан биз балдарды эле эмес ата-энелерди көбүрөөк тарбиялашыбыз керек деген ойдомун да. Ушул багытта сиздер эми академиксиздер, академиктер бул боюнча маалыматтары бар.
Jalpy elge kandaydır bir okuular, işçaralar, kurslar uyuşturulsa belki bu işçaranı online üniversite platformasında kılı albayız. Bir de uşun nesene cahil tukerek degen bir sunuşum var da uşunay cahilsen bulut degen sunuşumda ele aitmaksımın. Andan başka bu bergen malumatların ayağınday paydalı oldu biz için. Her biri zaten ne katarı çok köp nesilerde yürüyündük. Razıçılık bildiremin. Rahmat. Rahmat. Rahmat ağay. Albette online üniversitet platformasının auditoriyası çektelüü gana. Көбүнчө мугалимдер отурат бул жакта илимий изилдөөчүлөр. Ошон үчүн биз карапайым калкка кантип чыгабыз, ата-энелерге кантип чыгабыз. Сөзсүз бул массалык маалымат каражаттары аркылуу чыгабыз, кайра эле же министерство образования аркылуу чыгабыз. Ошолор аркылуу чыгып ата-энелерге ушундай тренинг, семинарларды, вебинарларды өткөрсөк болот экен. Анда биз кайра эле ошо мугалимдер аркылуу ата-энелерди Zoom'га киргизип, атайын ар бир мектептен мисалы 20'dan 30'dan ата-эне кирсе, бизде 2200 мектеп бар. Ошол деле бир канча 40,000 ата-эне кирип калат экен. Ошентип аларды акырындан үйрөтсөк болгудай экен сентябрга чейин. Айткан сунушуңузга кошулам, абдан маанилүү. Эгер сиз дагы демилгеч топко кошулам, ушундай тренингдерди өткөнгө жардам берем десеңиз, сиз менен да сүйлөшөлү Zoom аркылуу, сүйлөшүп ушуну пландаштырып ишке ашырсак болот деп ойлойм. Туура айтасыз, кээ бир ата-энелер таптакыр жолотпойт балдарын, таптакыр алып бербейт. Балдарын 11-нчи класска чейин карматпагандар дагы бар да. Ошон үчүн эми алар аз эле андай ата-эне. Бирок туура пайдалануу, кантип аларды байкоо жүргүзүү, мониторинг кылуу боюнча digital parenting боюнча санариптик ата-энелик кылуу деген эмне деп ушуну үйрөтсөк болот экен ата-энелерге. Рахмат агай сунушуңузга. Эгер Түркияда дагы ушундай бир тажрыйбаларды көрүп калсаңыз, биз менен бөлүшүп, ошолорду кыргызчага которуп, алардын брошюра же бир нерселери болсо, маалыматтык кампаниясы, же учебный пландары болсо атайын ата-энелерге, биз менен бөлүшсөңүз аябай жакшы болмок. Бул Кыргызстанда деле, Түркияда деле окшош көйгөй, окшош проблема да. Рахмат. Анда эмесе бүттү окшойт, анда акыркы суроону чатка жазып атышат, карап коёюн. Келип угуп бергениңиздерге чоң рахмат, чоң рахмат деп жазып атышат. Мен кийинки саат 5:00 вебинарды дагы бир сыйра кулактан